Андар, мен жаңа эле уйкудан турсам, мага катталуучуларым Нагима деген айымдын стористерин мага жиберишти, көрдүм. Мен Нагима менен кече күнү эле сөзгө келдим го деп ойлогом, бирок келбептир биз көрсөм. В чем претензия экенин мен түшүнгөн жокмун. Мен Нагиманын койнундагы күйөөсүн тартып кеткен жокмун биринчиден. Экинчиден, Нагима, биз мурун бир видео тарткан элек, ал видео миллиондон ашык просмотр алган, 20 миңден ашык лайк алган. Тиктокто дайсык бор бар, мен тиктогума кирип көрсөңүздөр болот. Ошол видеону мен деген кечеки тамашалуу видеонун артына улап кирип койсом, Нагима билбейм, то ли Амирди кызганып атабы, в чем ко мне претензия экенин мен түшүнгөн жокмун. Ошону удалить этип кой деп приказном Тони мага комментарий жазган экен. Мен Нагима менен сүйлөшкөм. Кичинемде этиканы сакташ керек, Нагима. Жазардан мурун, пожалуйста, удалить этип коюңузчу десеңиз дагы мен түшүнмөкмүн да сиздичи, Нагима айым. Бирок сиз алып туруп удалить этип кой, тинтип кой, мынтип кой дегениңизден экөөбүз личный сообщениядан, перепискадан сүйлөшкөнбүз. Экөөбүздүн личный перепискабызды дагы толук түрдө чыгарбай эле Нагима айым жарымын эле кичине эле мен сүйлөгөн жагын эле чыгарып коюптур, сотто сүйлөшөбүз деген. Мен анда айткам, сенин претензияларың эгер мен сенин бир жарандык укугуңду бузуп аткан болсом, анда сотко берип көр деп жазгам. Мен аны эч жактан сенин колуңан эмне келет, это уже мындай Нагима биринчи мындай ошондой перепискалардын жарымын чыгарып атканда сен эстей жүр да, ал переписка менде полностью бар. Азыр мен кыргыз элине полный экөөсүнүн перепискабызды чыгарам. Ошол жерден кыргыз элим өзү түшүнүп алса болот. Бул жерде явно кызганыч болуп атабы же ошол видеого претензия болуп атабы, ошону кыргыз элим өзү азыр толук форматта түшүнүп алат деген бир оюм бар да. Анткени сен ал жакта мени мындай колуңан эмне келген кылып ал, антип ал, мынтип ал, соттон сүйлөшөбүз деген бир кандай десем бир форматта мени көрсөтөйүн дегенсиң да. Бирок алтыным тилекке каршы андай эмес. Мен азыр толук экөөсүнүн перепискабызды чыгарам, сенин комментарийларыңды да чыгарам алтыным. Анан дагы Нагима айымдын бир претензиясы болуп атат, мени артыма хайп кармап атасыңар деп. Алтындарым, мен деген хайп кармап жүргөн кезде сиз кайда элеңиз? Биринчи ушундай суроо берейинчи. Мен хайп. Анан дагы Нагима айымдын бир претензиясы болуп атат, мени артыма хайп кармап атасыңар деп. Алтындарым, мен деген хайп кармап жүргөн кезде сиз кайда элеңиз? Биринчи ушундай суроо берейинчи. Мен хайпты Кудайга шүгүр кармап жүргөнүмө 1 жыл болду. 1 жылдан бери эл алдында жүрөм, ар кандай тамашаларым тартылып жүрөм. Наоборот, мен силердин ордуңарда болсом абдан мындай күлүп коймокмун, күлүп эле бир реакция кылып коймокмун да. Бирок силер ант алган жоксуңар тилекке каршы. Ошол хайп жөнүндө сурооңорго азыр түшүндүрдүм деген бир ойдомун. Эми сиз аябай бир атыңар чыгып кеткен бир шумдук звезда болсоңор дагы, айтат эле мен ичинен силердин артыңардан бир хайп кармап алайын дедим эле, кечирип коюңуз деп балким удалить этип коймокмун. Бирок тилекке каршы андай эмес. Биз жерде эле чогуу эле бир столдордо отурган эле катышуучу болгонбуз. Эми мен мындан кийин сторис тартып айланайын, кайым айтышканга менин убакытым да жок.